13 жаштагы Нурбектин ар бир күнү майып атасын кароо менен башталат. Өзү жеткинчек болгонуна карабай эрте мененден бетин жууп, чайын берип атасын жаш баладай бапестеп багат. Атасы Кеңешбек Жумабеков 3 жыл мурда кырсыкка кабылып ден соолугунан ажыраган. Андан бери үйдүн чоң уулу катары түйшүктүн баары Нурбекке жүктөлгөн. Калескасы эшикте эле турат да. Сүдүрөн кылган. Чайдан жаптым. Кеңешбек Жумабековту майып кылган кырсык жаш үй бүлөнү эки ажырым жолго түшүргөн. Нурбекте катардагы өспүрүмдөрдөй балалыктын доорун сүрүп жашоо мүмкүнчүлүгү бар. Бирок ал жаштыгына карабай атамды карашым керек деген жоопкерчиликти тандаган. Апасы башка бир туугандары менен бөлөк жашайт. Нече нерет апасына жибердим, бирок мени таштап кете албай койду деп атасы ыраазы болуп отурат. Уагында чай берип, не керек болсо келип берип турат. Окуу маалында сабак барып келет. Жакшы Кудайга шүгүрүнүн барына ушул кайра айтышу. Жөнөсөк деле барат, карындаштарынан кабар алып, кайра кечке мал келе берет. Мындай шартта балдарды коргоо күнүн өзгөчө белгилөөнү деле ойлонбогон үй бүлө күндөгүдөй иштер менен жашоосун баштаган. Күтүүсүздөн Ош шаарынын мэри Алайбек Сарыбашев кирип келди. Өмүрөктөрү жана башка бийликтер де тартуулады. Кырсыкка кабылганча атасы Нурбекке арнап үй кура баштаган эле. Шаар мэри токтоп калган курулушка 100 000 сомдук жардам берип, үйдү тургузуп берерин убадалады. Бул сыяктуу үйгө муктаж балдардын көйгөйү курч. Алардын бири Ош шаарындагы балдар интернатында жашаган ата-энесинин экөөнүн тең ажыраган 5 бир туугандар. Экөөсү эгиз. Алардын улуусу быйыл 18 толгондугуна байланыштуу балдар үйүнөн кетиши керек, бирок барарга жайы жок. Бүгүнкү майрамдык иш-чаранын алкагында ушул көйгөй көтөрүлдү. Шаардык мэрия тоголок жетим калган бул бир туугандарга шаардагы жаңы курулуп жаткан элиталык үйлөрдөн батир белеке берүүнү убада кылды. Бул жерден канчалаган балдар чыкты. Жетим балдар көп чыкты. Бүт бардык эле көбүнчө эле азыр үйсүз жүрүшөт да ушул балдарчы. Алды үйлөндү, квартирада жашап атат мисалы үчүн бүгүнкү күндө. Анан мына бүгүнкү азыр аябай жакшы жаңылык болду. Мындай белек 11 жылдан бери боло элек саамалык болду. Анткени Оштогу Боорукердик үйүнүн жетекчиси 2009 жылдан бери бул жайдан тарбияланып чыккан эч бир баланын үй маселеси чечилген эмес дейт. Балдар үйүнөн ары үйгө муктаждардын катарын толукташчу. Балдарга дагы ай сайын 810 сомдон бул убагында биз кечиктирбестен беребиз. Ал эми мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга дагы мамлекет тарабынан ай сайын 4000 сомдон ушул жөлөк пул жардам берилип турат да. Андан сырткары да биз азыркы айткан жардамдарды берип турабыз. Окууларына жардам берип сөзсүз биз ошондо сүйлөшкөнбүз акылай менен. Биз жардам көзөмөл кылып турабыз жана шектикке алганбыз. Бүгүн өлкө башчысы дагы мээрим теледолбоорунун жеңүүчүлөрү болгон 20 жеткинчекке белектерди ыйгарды. Алардын бири Ош шаарынын тургуну Акылай Маратова долбоордон ноутбук утуп алган. Роза Акматжан кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош шаары.